Мына сага келин. Эмне бала деген келин алгансыңар, а? Эмне бала деген? Мен тандырдан нан үзүп кел дебедимби? Бизи келинби? Эмне, кошунаныкы дейсиңби? Кайсы булбул? Апа, эми салтка баш ийебиз да. Менде деле жүрөк бар. Ысытылган тортту биринчи жолу угуп атам. О, келин! Мени кечирип коюңузчу, эже. Характериң кутту өзүмдө. Бар эми, светти өчүр. Той менен кыздын кандай айырмасы бар? Бул биздин үй. 11-кабаттагы пентхаус. Менин атым Рахат. Быйыл мен жогорку окуу жайын ийгиликтүү аяктадым. Жок, бул менин апам, мен эмес. Бул биздин атабыз. Түшүнбөй калдыңарбы? Мен башынан айтайынчы. Бул борбор шаарыбыз Бишкек. Тиги болсо биздин үй. Мына мен ымыркай кезим. Бул сүрөт бала бакчадагы кезим. Негизи биз үч бир тууганбыз. Менден улуу эки эжем бар: Бакуля жана Накуля. Анан үйдүн эң кенжетайы мен. Ал эми бул биздин бактылуу үй бүлөбүз: атам, апам жана менден улуу эки эжекем. Улуу эжем Бакуля кореялык жигитке турмушка чыккан. Анын аты Дун Лимпё. Азыр алар Кореяда жашашат. Кызыгы, кийинки эжем Накуля да чет элдикке турмушка чыкты. Анын аты болсо Абдул Сулейман. Алар азыр Стамбулда жашашат. Ал эми апам болсо мага күн сайын: Кана эми, сен деле эжекелериңдей болуп чет элдикке турмушка чыксаң, менин бир тилегим орундалып, Америкага кетсең, атаң экөөбүз бир күнү Америкада, бир күнү Кореяда, бир күнү Туркияда жүрсөк. А атам болсо апамдан айырмаланып: Болду, жетишет. Менин кызым кыргызга гана турмушка чыгышы керек. Менин неберелерим кыргыз болушу керек. Мен ошону каалайм. А мен болсо атамдын каалоосун орундатып, кыргыз жигитине турмушка чыгууну чечтим. Анын аты Болот. Мына анын сүрөтү. Болот экөөбүз биринчи курстан бери сүйлөшүп жүрөбүз. А бул уктап жаткан мен. Жок, силер күлбөгүлө. Коңурук тарткан мен эмес, жок, Болот дагы эмес. Коңурукту менин сүйүктүү мышыгым Муся тартып жатат. Бул кино менин башыман өткөн окуя. Мен муну жер тандабай эр тандаган кыздарга арнайм. Таке, кызыңдын жумушун сүйлөштүңбү? Сүйлөштүм. Буюрса, эмки айдан баштап жумушка чыгат. Каяка? Каяка? Жумушка. Сен окууңду бүтүрдүң, эми иштешиң керек да, кызым. Мен... Эмне мен? Атаңа чай кой, сүт кошпой. Сен бүгүн негедир башкачасың. Деги тынччылыкпы, кызым? Айтсам, урушпайсыңарбы, э? А эмнеге урушмак элек? Айта бер. Анда мындай: мен турмушка чыгууну чечтим. Эмне, болбойбу? Болотко бирок... Токто, ким ал? Кандай ким? Жо, эми сен турмушка чыгам деп аткан ким? Ну, обычный, хороший, пунктуальный парень. Оштон болот. Каяктан? Оштон. Кыргызбы? Ооба, таптаза кыргыз. Анда башкысы өзүңө жакса болду да, кызым. О, Кудай, менин эмне жазыгым бар эле сенде? Эмне, өзүбүздө жигиттер калбай калдыбы? Ай, Ош билесиңби каякта экенин? Эй! Ну, мам. Токтотчу театрыңды. Ош сага эмне, жердин түбү беле? Ош жака турмушка чыкпайсың. Эмнеге? Ошко тийсең, билесиңби, сен пахта тересиң, тамеки өстүрөсүң, колуңан кетмен түшпөй калат, кызым. Эй, Дөрүбөч! Эмне? Болду дейм. Бул үйдө кожоюн менби же? Ну, пап. Сен аралашпа, кызым. Апаң экөөбүз сүйлөшүп атабыз. Дөрүбө деп коет. Эй, ошол Ош жакшы болсо, оштуктар чүйгө толуп алат беле? Бишкекти карабайсыңбы? Я, көчөгө чыксаң эле оштуктар: ашканада оштук, чайканаңда ош, базарыңда ош, кашарыңда ош. Эмне, эми алардын албаган менин кызым калдыбы, я? Эй, келесоо, мына сага окшогон келесоолордун айынан элди жерди бөлүп, Кыргызстан оңолбой жатабыз. Бул деген Бишкек, борбор. Сен эмне, местный болуп алгансың? Сен 30 жыл мурун Нарындан, мен Таластан келип студент болбодук беле? Ошо мен ошо келесоолугуман сени менен 29 жылдан бери жашап жүрөм. Сен Ошко тийбейсиң. Макул. Тиесиң. Тийбейт. Эй, кандай тийбейт? Кызык экенсиң. Кыз бала бойго жеткенден кийин турмушка чыгат да акыры. Кызык. Ал оштукка тийбейт. Тиет. Тийбейт деп атам. Тиет. Эй, менин көзүм тирүүсүндө менин кызым оштукка тийбейт. Тиет. Тийбейт деп атам. Тиет. Тийбейт. Тиет. Тийбейт. Көрдүңөрбү? Мени кара. Атам менен апама менин жаңылыгым жакпады. Бул жолу А мага мен айтканым. болочок жолдошум кай жактан болсо дагы, башкысы мага жакса болду. Келечегин ойлоп атам. Кой, андан көрө бөлмөмө барып эс алайын. Ой, эми булардын талашы түнү менен токтобойт. Чын, мага ишенип койсоңор болот. А мен баары бир кызымды Ошко бербейм. Аны сен экөөбүз чечпейбиз. Чечебиз экөөбүз, мен айтып атам. Мен баары бир каршы чыгам. Кызыбыз корейге эмес, түрккө эмес, кытайга эмес, кыргызга турмушка чыгып атат. Кудайга шүгүр дейли. Кыргыздын санын көбөйтүш керек. Көбөйсүн, көбөйсүн. Кытайга тийсин, корейге тийсин, американец, түрк болобу, бирок менин түрүмдө никогда, не дай бог, Ошко тийбейт. Ошентип экөөнүн талашы акыры баардык туугандарга жетти. Бул талашка акыркы чекитти тайнем койду. Токтоткула, кызым өзү каалаганына тиет. Мына ошентип менин тагдырым чечилди да. Болоттун туугандары ата энемдин алдына кулдук уруп, менин колумду сурап келишти. Ке, конок, чайдан ичиңиз. А, жок, рахмат. Чай куйсун. Болду, рахмат, чайды ичтик, рахмат. Ичтик, айланайын. Эмесе, коноктор, куш келипсиздер, сөз сиздерде. Эме, силердин үйдө бир гүл бар экен. Ия. Бизде бир булбул бар. Ошол булбулду гүлгө кондуруп кетсек деп. Туура. Кайсы гүл? Кайсы булбул? Сайрай турган. Эми куда. Я. Уже куда? Э, тууган, силер биздин кыздын колун сурап келдиңерби? Ооба. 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 Причем тут гүл, а причем тут булбул? Ошо да. Э, айландырбай, прямо айтыңыз. Жок, ошо мен өзүм мындай түз айтканды жакшы көрөм да. Неме, Жумаш? Ооба. Баягы. Жумаш, тезирээк. Бул биздин кичинекей инибиз болот. Жакшы. Айлана, тезирээк кыймылда. Эми салт боюнча кичине жолун кылып келдик эле Чынак бала, суу тийбесин дептир да. Туура түшүнөсүз. Міне, сактыкка кордук жок да, ака. Ооба. Эми мынабу 2000 доллар, 100 000 сом да. Я. Ачуу басар. Ооба. Бул эмне? Ачуу басар да. Жок, бул эмне? Ачуу басар түшүнүп атам, эмне бул? Ой. Эми салт боюнча. Эми аз болсо дагы кошобуз. Ооба, кошобуз, айланайын, кошобуз. Мен аздыгын айткан жокмун. Эки жаш өздөрү табышыптыр, бактылуу болушсун. Мен эмне, кызым бактын акчага сатмак белем? Биз башкача түшүнүп алыптырбыз. Ооба деп атам. Бир мүнөт. Таке, канаты жок куш болбойт дейт, туурабы, кудалар? Ооба, туура менен. Ооба, туура. Куш болбойт демекчи. Туура. Бергенде алыш керек, таке. Ачуу басар ачууну басат да. Ооба. Эй, мына, эмне болуп атасың? Эмне болуп атасың? Таке. Эй, эмне болуп атасың? Уят эмеспи? Эми сен өзүң макулдуңду бербедиң беле? Айланайын. Кызың деле укса капа болот да. Эй. Эки жаш табышкан экен, ушундай кудалар келип отурса, күттүрбөй кичине малга бата берели, кандай дейсиңер? Келгиле. Ооба, айланайын. Кана, кана, келиңиздер. Балдар бактылуу болсун, айланайын, өмүрлүү болсун. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Урматтуу коноктор, акелер, үкелер, куда, кудагыйлар, биз бүгүн кемпирим экөөбүз уулубузду үйлөп жатып туугандар, туугандар. Танцуют все! Биздин той баарына жакты. Өзгөчө апама той дагы, ош дагы жакты. Тойдун эртеси биз Болоттун үйүнө айылга жөнөдүк. Болот болсо айылдаштарына көрүнөйүн дедиби же магабы, айтор, бизге лимузин заказ кылды. Карасаң, жаамдын кычап жаап жатканын. Өткүн эле, өтүп кетет азыр эле. Билесиңби, бактылуу адамдардын тоюнда жаан жаайт. Болот, мен жаман толкунданып жатам. Эмнеге? Мени билесиң да, силердин көп каада салтыңарды билбейм. Азыр үйгө барганда уят болуп калсамчы? Эмнеге уят болмок элең? Эң негизгиси, мен айтканды туура кылсаң, уят болбойсуң. Үйгө Эмнени? барганда машинадан түшөбүз, үч жолу жүгүнөбүз, анан үч кадам басып дагы жүгүнөбүз. Жеңелер чачыла чачып, оозуңа сармай салат. Анан үйгө кирип кетебиз, э? Ий, унутканымды. Эмне болду? Элдер бата кылгандан кийин үйдү үч жолу айланып чуркайсың дагы, «Мен ыраазымын» деп кыйкырасың. Менби? Анан менби? Бул туфлем менен кантип чуркайм? Ой, сен кызыксың го. Айтпайбы, о Рахмандын келини бизди тоготпойт деп. Шерменде кыласың го сен бизди. Мен чуркабайм. Өзүң билесиң да. Кудай жалгасын, айланып кетейин дерим. Кудай жалгасын. Кудай жалгасын. Жалгасын, балдарым, өсүп өңгүлө. Э, сармайбы? Айтканыңар келсин, кана уулум. Бисмилла рахман рахим. Оозуңду ач. Майдан оозасың. Садага кетейин дерим. Садаган кетейин, майлуу сүт. Кана, алгыла муну. Мага бериң, мага бериң. Кудай жалгасын, айланып кетейин дерим. Кудай жалгасын. Артыңарды балабас, балдар. Келе, нанды мага бер, балам. Э, оомин. Балдарым, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Ушул үйдөн өсүп өнүп, бала чака күтүп, небере жетелеген насип кылсын. Оомин. Кана, балдарым, үйгө киргиле. Үйгө киргиле. Ай, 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 келин, ай, келин, келин кайда? Эмне болду буга? Ай, буга эмне болду? Ошодо. Ай, кудай, ай, эмне болду, Болот, ай? Ал жакта салт ушундай болсо керек да. Кайдан билейин? Ой, бизде деле мындай салт жок. Ой, бизде деле мындай салт жок. Салт жок, ай, андай мындай. Ай, болот, салт жок. Ай, ай. Мен ыраазымын. Ой, рахмат айланайын. Мен ыраазымын, мен ыраазымын. Ой, садага болоюн. Ай, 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 Баякка. Дагы бир круг калды. Круг Э, 40 бирөөңдү тактат, э. Ами. Алгыла. Эки эле круг жетеби? Азыр, эже. Жеңелер, келинди, келин карага алып кирген балдар. Үч жолу сыртка дебеди беле? Кел, кир. Таң бар. Кана, келгиле, кана, киргиле, меймандар. Киргиле, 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 балдар. Киргиле. Ашыгышып, сүйүшүп берилгенди жар жарай, агартууга алганын келин келди жар жарай, эки жарды көргөнү элиң келди жар жарай, куттукташып курбулар тегиз кетти жар жарай, ак сакалын жайкалткан аталарга сүйүнчү, ак илечек жарашкан апаларга сүйүнчү, ак тилегин айтууга элиң келди жар жарай, агартууга алганын келин кетти жар жарай, жар жарай, жар жарай. Закускаң даярбы? Даяр. Той бүттүбү? Бүттү эле. Жизагын алып койдуң? Алып кой, алып кой. Мына ошентип мен дагы келин болдум. Мени эс алсын дедиби, негедир 3 күн эч ким тийген да, жумшаган да жок. Мен дагы көшөгөмдү көгөртүп жата бердим. Анан келиндик кызмат да башталды. Бир нерсе сурасам болобу? Сура. Силерде келиндер таң атпай коро шыпырат эле го. Мен качан шыпырам? Той жаңы эле бүттү го, эми шыпырасың да. Саат канчада? 8деби же 9дабы? Каяктагы 8де? Түнкү саат 3тө. Кандай 3тө? Эртең менен күн чыкканда эмеспи? Атам таңкы саат 4тө намазга турат, ошондуктан ал тургучакты коро шыпырылып, дааратына суу даяр болуш керек. Үйдү айлантып чуркаткандай дагы алдап атасың, э? Главный нерсесин унутпа. Эмнени? Бизде коро шыпыруу жаңы келген келиндер үчүн өтө маанилүү, ошондуктан ал дагы кебетең менен чыгып албай, кичине көйнөк кийип, бутуңа туфли кийип алып чыксаң. Койчу, шылдыңдап атасың сен мени. Ой, эч кандай шылдың мылдыңы жок эле, серьезно айтып атам. Кошуналар көрсө айтпайбы, тиги Рахмандын келининин нормальный кийимдери жок экен деп. Бизде сөз кылат же себи жок келин экен деп шылдыңдайт. Анан да коронун жөнүнө шыпыра бербесең. Билем. Суу алып, суу сеп алып шыпырыштыбы? Мен сага сууну айткан жокмун. Жаңы келген келин ырдап шыпырат, ошону унутпа. Точно алдап атасың сен мени. Тамаша, туурабы? Эй, мен сени алдап эмне кылайын? Бар, жеңемен сура или апаман сура. Сени алдап жинди болуп турмунбу? Блин, мен ыр билбейм да. Мына Супердин сайтына кирсең, медиа порталда жаңы ырлар бар тексти менен, ошондон бир далда ырдай бер. Пам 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 пам. Жолдарап өттү күндөр, койнумда сагыныч бар, үзүлбөй сенден күдөр, үмүтүм өчпөй жанар. Жол карап өттү күндөр, койнумда Эмне болду? сагыныч бар. Я Алла, биз келинби? Эмне, кошунаңдыкы дейсиңби? Ай, келин, келин. О, апа, жакшы эс алдыңыздарбы? Бастеке суу ысытып койдум. Рахмат, балам. Сага эмне болду түн жарымында? Коро шыпырып атам. Тиги жоолугу жок ушу көйнөктөрүң мененби? Апа, эми салтка баш ийебиз да. Ырдаппы? Жакшы ырдайт экен. Рахмат. Салтты сыйлаганыңа, бизди сыйлаганыңа чоң рахмат, балам. Эми дамиңди ал, шыпырыгыңды ташта. Бара кой, балам, бара кой, эс ал. Бар, балам, бара кой. Бул сенин болотуңдун кылганы. Акмактанбай жөн жүрсүн. Эртең балаңа эскертип кой. Айтам, биздин үйдө күндүз эшик шыпырылбайт эле, түнкү саат 3тө эмне болуп кеткен деп. Эми кычыктана бербей жөн жатпайсыңбы? Айтмакчы, бастег эмне? Бастейк — кумгандын же чөгүндүн таластыктарча аталышы. Бастек тамак. Я. Суюгу лимонад, коюгу торт. Ушу жашка келип ысытылган тортту биринчи жолу угуп атам. Мойнуң дагы аябай жарашыптыр. Рахмат. Алтынбы? Ооба. Ушундайлар канча турат болду экен? Билбейм, жеңе, муну мага белекке беришкен. Балаң турдубу? Уктап атат. Түнкү саат 3тө туруп алып, короо шыпырган келин. Чайга кара. Балаңы кошуп раса шыпырып таштаса керек да кемпир. Ай, карыганыңды билбей калжыңдай бересиңби? Чайыңды ич тезирээк. Өзүң да шыпырылгың келип турабы дейм да. Эй, кара элекпиз, 60ка чыккан жигит ондой деп э. Жигит имиш. Бөрү карыса да бир койчолук алы бар дейт. Мына быйыл балаңды үйлөдүк. Карыз кооладан кутулалык. Анан? Анан эмки жылы сени үйлөндүрөбүз. Эй, кампир, мен үйлөнсөм, сенен сурабай эле үйлөнөм. Үйлөн. Тамашалап койсо, бир жолу элирип кетесиң да. Кел, балам, чай ич. Көчөдө жаш кыздар 60тагы чалдарды издеп жүрөт дешеттер. Ай, жүрсө жүргөндүр да. Эй! Бирөө жарым. Ким бу? Ой, ким дебей, туруп барып карасаң. Эжемби? Ушулар эле жетишпей атты эле. Келиң, эже, келиңиз, келиңиз, келиндер, конок келди. Келиң, эже, келиң. Жеңе, келиңиздер, келиңиздер. Кел, Гүлбү. Кандайсыз? Кудай жалгасын, болду, төбөм көккө жетти. Садага болоюн да. Көрүндүң бербейсиңби? Көрөм деп келгенден кийин жеңеңди. Бул сизге, жеңе, рахмат. Кана, эже. Отурасың. Жүрүңүздөр эми, сөрүгө өтүңүздөр, келиндер. Азыр. Балдарым. Дагы кандай? Ой, о, кызым, турдуң го, келе кой, келе кой. О, анан ыйлаба, ыйлаба, азыр апаңа барабыз. О, апаң майдак болгон жерден чыкпас болду го. Эй, быйыл күн катуу. Эмне дейбиз, жай экен да. Туура, туура, туура. Муну ал. Ай, кызым, чоң үйгө кирсең, жабанда набат бар, ликапка салып кел, балам. Макул. Эже, чайдан ичип олтуруң, нанга караң. Жабан, нават, лекап. Жабан, нават, лекап. Жабан, нават, лекап. Жабан, нават. Окуулар кандай, кызым, анан? Жакшы дагы. Качан бүтөбүз? Кийинки жылы, буюрса. Жакшы, жакшы. Жабан, нават, лекап. Жабан — комоддун түрү. Нават — кант кристаллы. Чал кемпирлер сүйүп ичет, ич өткөккө өтө дары. Ликап — орусчасы тарелка, дагы бир аталышы жалпак кесе. Ой, келин, эмне болду? Мен азыр келем, а. Сен каяка? Жеңеме да. Жабан, нават, лекап. Жеңе, эмне болду? Кел, кыз, жабан, нават, лекапты таппай атам. Мына турбайбы. Кайсы? Ой, ушул да жабан. Ушул? Ооба да. О, кандайсыңар? О, кел. Кел, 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 бала. Отур бияка. Келе кой, өт. Бала бакчанын директору болушуң менен, ука. Ушу должность биздин партияга тийген экен, иштеп атабыз да. Иште, иште. Жакшы да. Нанга кара. Биздикилерге окшоп түрмөдө отургандан көрө иштей берсин да. Үй сага түрмө болуп калдыбы эми? Каякта жүрөсүң? Секин, секин, бала, секин. Чын да. Мен Жеңе. чакырттым аны. Сабылбай турат, азыр келем деген боюнча жок. Катуураак кармады. Анан илгери атаңар үч катынды жөн эле титиретип турган, а силер бир катынга да күчүңөр. Ошентсе, ошону айтсаңыз. Эй, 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 азыркынын бир катыны илгеркинин беш катынына тете, туурабы? Айтып турасың да. Мә, кызыңды ал, уюңду саап, тирилигиңди кылайын. Мен барайын, эже. Болуптур. Биз жака да өтүңүздөр. А, майли. Барып чай ичип Өтөбүз. келесиздер. Жардамыңа рахмат. Курут атала жасап кое бер. Болуптур, болуптур, эже, болуптур. Мен да барайын. Аке, ашарга өтүңүздөр, үйдү баштадык. Ооба, өтөбүз, өтөбүз. Майли. Биз барабыз, эже. Кампиттерден алың, кампиттерден. Набат алып келиң керек, а, балам. Эже, набаттан салып ичиң. Ооба. Ашыңарды тездетип алып келе бергиле. Макул, жүрүңүз, жеңе. Жүрү. О, келиң, эже. Ha, келдик. Той бүтө элекпи? Келинди узактан алсак, той да узак болот экен да. Салам алейкум, ака. Кел, доопарас. Мен сизге канча айтам, доопарас дебең деп. Доопарасты доопарас дейт да, доопарас. Дөөпараз — акылы бир аз тайкы, көп нерсеге баам салбаган адам. Ака, ушинте берсеңиз, бир күнү жаман болот да, ака. Энеңди урайын, мени коркутуп коет дагы. Уруппагы. Кел, тряпканы бери. Ал ана бензинди. Эмнеге келдиң? Эй, мен сага айтып атам, эмнеге келдиң? Үйлөнүш керек болуп атат. И анан? Болоттун аялындай аял алам мен дагы. Болоттун аялы жакты мага. Эй, келесо, Болоттун аялы деген 1 миллион турат. Барбы миллионуң? Бар. Кана? Иштеп табам да. Каяктан иштейсиң? Бишкектен. Ага, Бишкектен сени күтүп атат. Дордой деген базарга барсаң, чоң тачкалар дөөпарас келет деп атат. Анда мен жерден эле акча иштеп тапсам, Болоттун аялын эле алып бербейсиңби мага анда? Эй, дөөпарас, Болот эмне кылат? Болот жаңы алып алат да. Жаңы алып алат. Эй, андан көрө мен аялымды ал. Сага кеми бар. 200 миңге берем. Коюңчу, э. Сиздики мага жакпайт да. Эй, эмнеге? Сиздин вкусуңуз жок да. Эй, вкус менен кандай ишиң бар сен, э? Ошо вкус менен жашап жүрбү азыр? Эмне эле мага издеваться. Тү, ата, мунуң уже орусча сүйлөй баштадыбы? Чындан Ал ысыкчан да. Сиз адам, сенсиз мен өчпөм. Менде деле жүрөк бар. Эй, укам. Жүрөгүңдү сен. Мени кара. О алып бербеген катынды мына мен сага алып берем. Оно кетменди ал дагы тиги топуракты жайып суу куй. Эртең ашар кылабыз. Уктуңбу? Аны бүткөндөн кийин шалыбызды отойсуң. Мен сага 500 000 сом берем. Эй, ишенип алат. Ал жетпейт. Ага чейин Болоттун катыны да мага окшоп арзандап калат. Бар анда, дагы акча алып кел. Эмне сага катын алыш оңойбу? Жок, чын. Ии, кыз, мен биринчи жолу аш баскан атам. Уят болбосом эле болду. Уят болбойсуз, жеңе. Мен сизге үйрөтөм, анан сиз мага үйрөтөсүз. Эмнени? Менин жигитим көлдөн болот. Алардын салты кандай, беш бармакты кандай жасайт, ошолорду үйрөтөсүз да. Мен сага беш бармак жасаганды үйрөтөм, сен мага аш басканды үйрөт. Макул. Жеге! О, жеге! Киме? Мен Роберт. Эмне ал? Картошка алып келдим. Э, катын. 5 сомго жазып койгула, а? Э, катын. Оу! Чыгай, сенин ачуу базарың келиптир. Эмне дейт? Ким? Дөпөң. Жүрүп кой жерге. И, бечара укам, рахмат. Эчтеке эмес, жеге. Мен ушинтип отказ турайын, жеге, а? Анан жазып коебуз, жеге. Кабытырбеңиз. Ай, жакшы бала, эми адам түгөнгөнсүп сен алдайлыбы? Андан көрө тиги топуракты жебейсиңби, эртең ашар болот да. Чуңкурга суу толо элек, түштөн кийин толот. Анда байлы. Болуптур, түштөн кийин келем анда. Ооба. Ушу бечараны жаман кыйнап атасың да. Эртең жиндилик салбаса эле болду. Баардыгын өзүң баштап коюп, мага шылтап турасың. Апей, менби? Анан менби? Энең турайын. Келин аштан баптаптыр. Кайнененин камырынан дейт. Чай ичиң. Келин! Чай алып кел. Миң Кыял ФМ, 5 мүнөт. 5 мүнөттө соңку жаңылыктар. Саламатсыздарбы! Сиздер угуп жаткан Миң Кыял ФМ радиосу. Кезекте жаңылыктар. Кечээ кыргыз парламенти 2 айлык өргөөгө таркашты. Ош шаарында үч көчөгө жол чырак коюлду. Шаар бийлигинин айтуусуна караганда, ар бир жол чырак 1 миллион сомдон туруп, шаар бюджетинен 3 миллион сом бөлүнгөн. Эми эртеңки күндүн аба ырайы менен тааныштырабыз. Батыштан келген шамалдын ылдамдыгы 9 метрден 14. Оу! Эй, Дөкү! Ырытың. Эй, Дөкү! Эй! Эй! Иштебейсиң? Я, аны эмне уруп атасың, э? А мунун ою каякта экенин мен жакшы билем да. Я сага айттым эле. Тепшериңиз, аке. Не кыласың тепшини? Тепши, тазик, чара, дагы бир аталышы ляган. Аны сууга салып салып турайынчы, аке. Э, анын кетмени болбой калган. Балай! Тепши алып кел. Азыр баратам. Келин, тээ тепшини берип койчу. Кечээ өзү куйган бензин бар болчу. Чөпкө төкпөй, башка жака төк. Бийигирээк ыргыткылачы. Самандан кошсоңор, э. Самандан көбүрөөк кошкулай. Бол, бол. Болуп атат. Самандан көбүрөөк, көбүрөөк. Бийигирээк ыргытып атам мен сага. Кана. Болду. Ушу той кыздай колуна иш тийсе эле элди жумшай баштайт. Өзү кыйратып койгонсуң. Э, Болот! Оу! Күкүрт алып келчи. Азыр. Бол тез. Самандан, самандан. Мына кичинерээк кылсаң, кичине. Чоң болбойт. Айтыдым. Жумаш, эмне болду? Карачы. Жарылды. Баскыла, баскыла. Эмне болду? Эмне болду? Башка. Карачы. Жумаш. Башка. Эмне болду? Доктур ака, жакшы элеби? Жакшы эле, жакшы эле. Аркасынан эки мык кирип кетиптир. Азыр барганда алып коебуз. Катын. О, жаным. Жаман айтпай, жакшы жок дейт. Эгер бирдеме болсо, мага ыраазы бол. Андай дебесеңиз, балдарыңызды ойлосоңуз, кызык экенсиз да. Али жашсың. Көрүнгөнгө корболбой, дөп арастына карма. Андай болгон менен жүрөгү таза бала. Эмне деп атасыз? Биринчи өлүңүз, анан кийин көрөбүз. Дөпөраска тиемби, башкасына тиемби? Доктур ака, азыркы аялдарды көрдүңүз. Эптеп бир бала кылып аман алып кала көр. Жакшы эле болуп каласың, жакшы. Мени кечирип коюңузчу. Мен туалетке билбей төгүп алыптырмын. Эмне? Токтосоңор! Бутум ай. Э? Кантет? Эмне болду? Ия. Эмне эле атасың? Ия. Жөн эле. Кандай жөн эле? Айтпайсыңбы? Апамды сагындым. Э? Апамды сагындым? Койчу. Мени карасаң, сен эми бензинди атайлап туалетке төкпөдүң да. Апамдар барып келишти больницага. Жумаш экем жакшы экен. Кейи бербечи ага. Баары жакшы болот. Маанай жеңем карап жатыптыр. Балдем. Рахат. Мени карасаң, карасаң мени. Мени сүйөсүңбү? Я. Сенчи? Свет өчүрсөң, анан айтам. Уяты жок десе. Менин уятым жокпу? Өзүңчү, өзүң. Эмне? Түнү менен уйку бербей коңгурук тартып чыгат экенсиң го. Менби? Анан менби? Сенчи, сен? Эмне? Комнатаны желдетип чыгып атам, сасык десе. Сасык деп коет. Балким ошол жылдары өзүңдүкү болуп жүрбөсүн, ыя? Жөнчү. Жаным, келчи. Болот, жөн. Келчи. Апамдар уктай элек. Уктай элекпи? Азыр уктатабыз. Болот. Болот дейм. Оу. Ой, машина даярбы? Ооба. Бас жүр, айда. Шоктонбой отургула, э? Майли. Келин. Оу. Бери кара, балам. Биз Томпону чыгарып келели больницадан. Сен балдарды карап, дарбыз сарбыз союп бер, балам. Макул. Майли. Дарбыз дейсиңерби? Ооба. Алгыла. Жеңе? Оу. Сиз Эмне болду? Сиз, жеңе, сиз жомок билесизби? Жомок? Менин атамчы көп жомок билет. Азыр силерге жомок айтып берем, э? А? Илгери, илгери бир айыл четинде токой болуптур. Капкара түнт токой. Ал токойдо ажыдар үч баштуу, момундай чоң. Анан ал дайыма айылдагы сулуу кыздарды уурдап кетет экен. Аларды куткарганы эч ким барбай коет. Себеби токой түнт, караңгы болуп, өтө коркунучтуу экен. Рахат! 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 Жаным! Дөпарас, жаным, мени куткарганы келдиңби? Ооба, жаным, мен сени куткарганы келдим. Дөпарас, жаным, бул токойдон кет. Эмнеге? Бул жерде ажыдаар жүрөт. Ажыдаар? Ажыдаар! Чык бул жака! Чык! Жеккеме-жекке сүйлөшөбүз. Эй, сен кимсиң? Бул ким? Эй, сен кимсиң? Мен Дөпарасмын. Эй, Дөпарас, бул жерде эмне кылып жүрөсүң? Мен Рахаттап кеткени келдим. Рахатты. Дөпарас. О! Жаным, мени куткар. Келиңиз, чай ичесизби? Каяка? Үйгө, ака. Сенин үйүң биякта эмес, биякта го. Ой, ой, ой. Салам алейкум. Кел, Допрес, эмне алып келдиң дагы? Сиз томар алып келдим. Эмне? Сиз томар. Сиз томар. Сиз томар. Эй, кайдан жулуп келдиң аны? Жаман оор экен, ака. Уурдап келдиңби? Жок, уурдабай эле, ака. Бул светофорду үч жолу бакырдым. Кимдики? Кимдики? Эй, кимдики? Деп бакырсам, эч ким чыкпады. Алып келе. Эмне кыласың эми муну? Жеңеме берем да, ака. Жеңеме? Радиодон айтты го. 1 миллион деди го. Берге. Азамат. Жактыбы, ака? Светофорду кай жерден алсаң, ошол жерге алып барып илип келгин. Уктуңбу? Жок. Жогол да эн арада. Деле бир нерсе керек. Эй, бутуң сакайсың. Светофордун ордуна алып барып өзүңдү илип келем. Өзгөрбөй турар го. 1 миллион сом деп. Кесепет. Өз светофоруңду сен. Экинчи ишенбейм силерге. Ишкерди акылып бербейм. Жогол да адам. Жок. Чапак. Дурайын катыны. Дөпөңдү бир жолу дарбытып. Чапак. Катуу катуу ыйле. Анна. Камырды канча ыйлесең, ошончо жакшы да, кызым. Мына келиндик курс да башталды. Профессор жанымда. Ай, келин! Уйду саабайсыңбы? О, келин! Кудуктан бир шелек суу алып келгин. Ой, келин! Тандырга от кой! Ай, келин! Нан бышса тандырдан үзүп кел. Апа, мына нан үзүп келдим. Белим ай. Нан үзүп келдим. Келдиңби? Нан алып келдиңби? Ооба. Садага болоюн. Апи, бул эмне? Нан? Нан экенин көрүп турам. Майдалап туурап келгениң эмне? Сиз үзүп кел дебедиңизби? Ой, мен сени мындай кылып үзүп кел деген жокмун да. Мен тандырдан нан үзүп кел дебедимби? Карачы эми. Бул эмне деген нерсе? А, кокуй, бул эмне? Карачы, убал болгон турбайбы? Ай, бирөө сурап койбойсуңбу? Кантем, кант үзөм, кантип жабам деп бирөө сурап койсоң болбойбу? Мен туура эмес түшүнүп алып турмун, кечирип коюңузчу. Эмне ыйлап атасыңбы? Ыйлаба, балам. Мен айтпаганда сага ким айтат? Мен үйрөтпөгөндө сага ким үйрөтөт, балам? Сен жакшы болсоң, мен жакшымын. Кайнененин камырынан деп бекер айтпайт, балам. Мынтип бир ооз менин айткан сөзүмө көз жашыңды корото берсең, канчага чейин өтөт көз жашың? Кел, жакын отурчу берак. Келе кой. Кел, жакын отур. Колуңу бер. Мен да келин болгом. Кайненең эле ушул бойдон асмандан түшүп калды дейсиңби? Мен да келиндиктин азабын, тозогун тарткамын. Жанагы Үлбүнүн апасы бар го, эжең. Ал анын алдында биякта эле калат да, балам. От менен кирип, күл менен чыкчубуз ал кезде, түшүнүп атасыңбы? Ошондой айтканым дегеним, бул сени жакшы болсун деген эле тилегим. Мына апам раматылык айткан эле: кыргыздын тукумуну төрт беш аял алса деле, эркек көбөйтө албайт, кыргыздын тукумун аял заты көбөйтөт деп. Ошондуктан аялдар аман эсен болушубуз керек, аялдар ыймандуу, инсаптуу болушубуз керек, балам. Аялдар эркектен сөз талашпай, төр талашпай, үй бүлөнүн кутун кармашыбыз керек, балам. Ыйлаба, экинчи ыйлабагын, сен менин келиним эмес, кызымсың. Кайненемдин сөзүн угуп отуруп, кайсы бир күнү мен дагы өз келиниме ушул сөздөрдү айтам деп кыялдандым. Пешенеме кайненем өз апамдай мамиле кылып тарбиялай баштады. Мен андан көп нерсени үйрөндүм, буюрса, дагы үйрөнөм. Ий, бала, эмне болду? Ий, абайлабайсыңбы эми? Бутуң сыйрылып кетиптир, карачы. Катуу ооруп атабы? Кап, этият бол да, бул велосипедти тепкенди билген гана киши тебиш керек. Сиз велосипед тебе аласызбы? Ооба. Мен өңөрүп тебиңчи анда. Кошуналар көрсө эмне дейт? Жеңе, жеңе, жеңе. Басыңчы. Ойбай, ой, ой, мынаны кара, ой, мына баягы Рахмандын келиниби? Ой, тобо. Үйгө бирөөлөр келген окшойт. Тынччылык болсо экен. Келиңиз. Жакшысыңарбы? Каякта жүрөсүң? Келин. Шайтан араба. Элдин бетин кантип карайм? Мен билгенмин. Кетир муну, кетир! Ай, бетим. Эй, мен сага айтып атам, каякта жүрөсүң деп атам. Мени кечирип койгулачы. Ой, кечирим печиримиңди токтот. Гүлбүнү күйөөгө алып качып кетиптир. Эшикте жуучулар олтурат, бар, тез кийинип чык, артынан барасыңар азыр, чурка. Кайда? Кайда, кайда? Күйөөгө да, кайда болмок эле? Келе велосипед, бар, кийин. Азыр. Э, сөйрүйгөн бадириң баш. Коюңчу, эже, болушпачы. Ой, болду эчи. Чыгат да эми, эже. Барчы эми. Чыгат да эми азыр. Ой, турчу айланайын, аялдардын сөзүн аңдыбай. Эй, ушу биздин эркектерчи. Эй, мени кара. Оу. Баргандан кийин өзүң айткын. Сүйлөшкөнүм бай эле, тигиндей эле, мындай эле дей турган болсо, апаң айтты дегин, көчүгүн кысып отурсун деп. Макулбу? Окуусу эмне болот, эже? Быйыл бүтөт го. Эй, окуусу күтүп турат. Азыркы жаштарды жөн койсоң, 30га чыкканга чейин жүрө берет кара далы болушуп. Түшүндүңөрбү? Ооба. Эй, түшүндүңбү? Түшүндүм, эже, түшүндүм. Ой, бол дечи, ботом, бол дечи. Ай, келин, бол, тездеткиле. Ай, чыкпайсыңарбы эртерээк? Болдуңбу? Болдум. Мени кара. Барганда могу жеңеңдин айтканынан чыкпагын, баарын уккун. Макулбу? Омин. Кел, омин, эй! Омин. Кандай жакшы барып кел. Омин, Аллаху акбар. Аман эсен барып келгиле. Тур, тургула, болгула. Тезирээк барып, тезирээк келгиле. Баргыла. Эй, эсиңерден чыкпасын. Эй, ооба, эже, болуптур. Мейли. Уф. Барган жеринен бак тапсын. Айтса айтпаса не кылайын эми? Пешенеси. Жакшы жерге түштү. Жакшы жер. Жаман жер эмес. Негедир ойлорум чаржайт. Бул Гүлбүнүн тагдырын ойлоп атканым ал болсо керек. Анын өзү жактырган жигити бар эле да. Эмнеге? Эмнеге мындай болушу керек? Эмнеге ал жөнүндө эч ким ойлонбойт? Жок, жок. Мен ага жардам беришим керек. Бирок кантип? Мына аке, чачык. Жеңе, меймандар кеткен окшойт. Ай, келишти, жүрүң, жүрүң. Келиштиби? Ака, меймандар келишти. Келиңиздер. Келиңиздер, келиңиздер. Түшүңүздөр. Келиңиздер, кудалар, келиңиздер. Келдик. Келиңиздер. Кандайсыздар? Жакшы жетип алдыңыздарбы? Жакшы бене. Жакшысыңарбы? Бул жака чайга кириңиздер. Жакшы бене, кандайсыз? Кызга жолугуп алалы дедик эле. Бул жака тамакка кириңиздер. Чайды анан ичербиз. Мейли анда. Кыз бул жакта. Жеңе! Кантип нол? Апасынын аманаты бар эле, биз айтып алсак, сиздер чыгып турасыздарбы? Мейли, мейли. Мейли, жүрүңүздөр, жүрүңүздөр. Эй, кызай. Азыр сүйлөшөбүз. Басчы мындай. Отур бияка. Отур. Жеңе, Отур мындай. мени алып кеткиле. Мен ук. Сенин апаңчы, жигитин да, окуусун да ойлобой, кызчуу жерин кысып, бул жерде калсын деди. Албайм, жеңе. Каласың. Жеңе, жеңе, бул баланы да тааныбайт экен. Сүйлөшкөн жигити да бар. Сен кыпчылбачы, эй. Баарыбыз эле ушинтип тааныбай эле келгенбиз. Жеңе, кызды алып кетели. Апей! Ой, бунуң эмне дейт? Эй, апасы эмне дейт бизге анан? Жеңе, уксаңыздар мени. Жок дедимби, жок. Сен эмне, апасынын айтканын уккан жоксуңбу? Эми угуп койсоңуз сураныч. Угуп эле койгулачы эми, сураныч. Айт. Мунун точно 1000 долларбы? Ооба, жеңе, 1000 доллар. Магачы, жеңе. Мен сага мына эским болот, бул деле 100 доллар. Биз эшикке чыгып келели. Мейли. Даярсыңбы? Даярмын, жеңе, даярмын. Анда баштадык. Ой, жүрөгүм, ой, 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 жүрөгүм, ой, ой, жеңе, ой, жеңе, ой, жеңе, жардамга, ой, жардамга, Боло тур. Болуң дейм, болуң, жеңе, тезирээк кетип калалы, болуң, жеңе, болуң, болуң, болуң дейм, жеңе, болуң, болуң, катуураак чуркаң, жеңе. Болду, ыйлаба. Коркуп атам, жеңе. Коркпо. Апам мени өлтүрөт. Сени билбейм, бирок мени точно өлтүрөт. Чечтик үстүңдөгүлөрдү. Азыр Бишкекке таксиге салам. Жигитиңе баарын түшүндүр, уктуңбу? Сен мени угуп атасыңбы? Ой, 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 жеңе, жеңе, мен болбой калдым. Папа! Ой, мен беле, сен белең. Каяктан деген качып? Биз качкан жокпуз. Анан? Биз машыгып атабыз, арыктайлы деп. А, Динара. Машыгың, машыгың. Аябай семирип баратасың, жеңе. Өлүмдү көрөйүн десе. Токто! Итейген арбак десе. Менин семиздигимди сен көрүп калдыңбы, а? Уруң, жеңе. Алың, жеңе. Алың, жеңе. Азыр вкусун Жеңе, мен сен Жо жериңе салып коем. Картошка алып келип берем, жеңе. Жеңе, апам мени анан кечиреби? Ой, кечирет эле, болду. Болду, ыйлабачы. Такси тоз, бол, кеч кирип кетет азыр. Мындайраак турчу. Мына. Бишкеккеби? Ооба. А канча сом? 1500 сом. 1,5? Ооба. Мейли, отур. Жеңе, апама өзүңүз түшүндүрүп коесуз да. Түшүндүрөм, ооба, отур. Түшүндүрүп коесуз. Мына, жол кирең. Жакшы жетип ал. Жеткенде чал, макулбу? Рахмат, жеңе. Эчтеке эмес. Да. Жакшы иш болбоду, кемпир. Аны бир айтасыңбы, эки айтасыңбы? Баары жакшы болуп атат. Азыр эжең келгенде көрөсүң жакшы болгонун. Эми асманын таштап ийсе да бүттү да. О, Гүлшайыр! Гүлшайыр, Рахман! Ой, ушундан көрө өлүп калсамчы? Бул эмне деген шармендечилик, айланайын Кудай, менин түбүмө ушу жетеби, ушу, а? Мен эле паниковать этип атасыз. Сүйлөбө сен, сүйлөбө! Сүйлөбөсө сүйлөбөй эле кой. Сүйлөбө. Азыр ушу баарыңарды колуңарга өлүп берем азыр. Эм болду деми. Жөнөтүп чарлашпа. Эмне кыйкырасың? Элдин бетин кантип карайм, кагылайындар. Өз кызынын бактысын өзү кыйды демейби? Не бале деген келин алгансыңар, а? Не бале деген. Мен чыдай албайм башка. Эже. Ушунун баарын кылган. Ушунун баарын кылган. Сен, сен, сенсиң. Ооба, мен качырдым. Анткени сиз кызыңызды жакшы тарбиялагансыз. Сиздин сөзүңүздү эки кылбаган үчүн. Өз сүйүүсүн айта алган эмес сизге. Сиз деле убагында сүйгөнсүз да, туурабы? Мына мен Болотту сүйгөн үчүн апам тийбейсиң десе да, Болотко тийдим. Ушул жерде өз бактымды таптым. Эмнеге улуулар ушундайсыңар силер? Түндүккө тийбе, түштүккө тийбе деп эле бөлүнө бересиңер. Биз бир элбиз. Бизге кытай, орус, түркү, кыргыз болуп бербейт да. Мен деле сиздин кызыңызды жакшы көрөм, ошон үчүн ага жардам бердим. Керек болсо, алып качкандарга да жакшылык кылдым. Себеби азыр кыз ала качуу менен түшкөндөр 7 жылга соттолот. Мени кечирип коюңузчу. Мен сизди керек болсо өмүр бою сыйлап өткөнгө даярмын, бирок кызыңыздын бактысына тоскоол болбоңузчу. Мени кечириңиздер. Бүттү окшойт. Мен да кете берейинчи. Акырын көрүнбөй кетип кал. Ооба, кетип калайын, жеңе. Тез, тез. Мына сага келин. Эмне болду? Адам урдаганга 7 жыл берет деди го. И анан? Анан мурун кой урдаганга 7 жыл берчү эле да. Кой менен кыздын кандай айырмасы бар экен? Мен эми сизге кой көрүнүп калдымбы? Кой акылдашпай баргылачы үйүңөргө. Кеткиле. Туура, туура. Силерсиз да маанайыбыз чөгүп турат. Кемпирим айткандай кылгыла. Жүрөгүлө. Кетсе кет деле калам. Майли. Кет эле, кет дейт. Жатып ала Бутуңузду тургандай этият кылың. кылып. Бас. Жатып кала тургансың. Сен эмне олтурасың? Бар, жөнө. Тур. Жаткыла. Ага эмне кыйкырасың? Ой, сен эмне олтурасың бу жерде? Ооба. Мени кечирип койчу, мен ашыкча сүйлөп койдум окшойт. Эч нерсе эмес. Керек болсо, мен сени дагы сүйлөсө экен деп аттым. Кой, барып тамак жасайын. Болду, эми олтур. Баары тоюп жатып алышты. Биринчисинде Гүлжамал эжемдин ашын жедик, десертине сенин тортуңду жедик. Бул жагын аш кылып алалы. Эми бар, төшөгүңдү сал да жат. Сен түшүнүп койчу. Жок дегенде, мени көрүп атасың го баарын тең. Аялдардын баары эле ушундайсыңарбы? Кандай? Мындай үч жүздүү дейм да. Мындай карасаң, ак куу, сүйүп каласың. Алгандан кийин кайра мындайынан карасаң, ажыдаар, жүрөгүң түшүп калат. Мына эми мышык болуп олтурасың. Жөнчү. Адамдын боорун оорутуп. Кечирип кой дедим го. Сен мынтип отурсаң, мага көп жолу торт жедиресиң го. Койчу. Бар, эми светти өчүр. Кайсы? Мына экөөсүн бириктирип кармайт, эки жагын бирдей кармап туруп, түздөп туруп айланта бересиң. Илгери биз өзүбүздүн көйнөктөрүбүздү өзүбүз эле тигип кие алчубуз, балам. Эми азыркылар кичине чоркок болуп калбадыңарбы? Эй, үйдө бирөө барбы? Эжем келген турбайбы? Келиң, эже, келиң, келиң, жыйна, балам, буларды. Кандайсыңар? Жүрө, отурасыңар. Аман эсен. Келиңиз. Келиң. Жукур, жукур, эч нерсе болбогондой тосуп алганын карасаң. Мени кечирип коюңузчу, эже. Сени кечирбей, атамдын башын кечиремби? Характериң кудду өзүмдө. Бар, эми чайыңды алып кел. Чайдан алып кел. Кой, эй, келин, мени кара, дагы бир жолу ушундай кыла турган болсоң, тиги сулуу тилиңди жулуп коем, уктуңбу? Түшүндүңбү? Түшүндүм. Бар, чайыңды алып кел. Келиң, эже. Оомийин, Аллаху акбар. Жакшы, жакшы, баары жакшы. Бул эркектериң кара? Эркектерим базарга кетишти. Болот менен Рахатты эртең Бишкекке жөнөтүп жатамын, жумуштарына барышсын. Иштесин, иштебей анан эмне атам? Эмне болду? Кызым, эмне болду? Майдын жытынан жүрөгүм айланып атат, апа. Кудай! Сүйүнгүлө келинибиз кош бойлуу турбайбы? Оозуңузга май. Жүрүңүз, эже, жүрүңүз. Айланайын. Жүрүңүз, садака. Суук көздөн кудай сактай көр, айланайын. Айланайын, садака болоюн, тегеренип эле кетейин сенден. Садакаң болоюн десе. Өйдө бол, өйдө бол. Ооржу көтөрбөгүн, балам, ооржу көтөрсөң болбойт. Нанды кайненең өзү эле жабат. Өзүм эле жабам, өзүм эле. Ооба, оокатты деле өзүм бышырам. Ооба, айланайын. Өзүң жакшы сезип атасыңбы, балам? Ой, кайненең менен кайнэжең сенин артыңдан жүгүрүп жүрсө, жакшы сезесиң да анан, балам. Отура кой. Эмне жегиң келип жатат, балам? Билбейм. Муну билиш керек, муну талгак дейт. Талгак? Эмне көңүлүңө туура келип жегиң келсе, ошонун баарын жеш керек, балам. Себеби мунун баары керек болот ичиңдеги балага. Мен илгери Болотко алмага талгак болгом. Кагылайын, мен айтасың, мотоциклдин түтүнүнө талгак болгом. Экинчи баламда болсо аттын тезегине талгак болгом да, атканадан чыкпай калган. Коюңчу. Энелерди карап, мен дагы жакында эне болом деп, кубанычым койнума батпай жатты. Бул мүнөттөрдөгү менин сезимимди сөз менен жеткизе албайм. Мен бүгүн бактылуумун. Мен аял болуп жаралганыма бактылуумун. Мына биз дагы шаарга жөнөдүк. Жан дүйнөм эңшерилип, ушул куттуу очогуман айласыз кетип баратам. Отурасыңар. Ооба, эже. Тиктешип коюп узаттыңар анан. Узаттык, эже, узаттык. Кетишти. Кетишти, эже, кетишти. Ошо кылыбытың узарып, коң кесип калыпсың. Айттым беле, Акыры жүрүп алып кетет бул аркалык келиниң балаңды деп. Ана, мен айткандай болдубу? Эми, эже, Кудай айткандай болот да. Көзүңүз ачык, кээде сиздин сөзүңүз эми туура чыгып калат, эже. Кээде эмес эле, туура сүйлөсөң, туура чыгат да. Эми, эжем, күн чыгат десе, күн чыгат, күн батат десе, күн батат. Рахат, сүйлөбөйсүң, эмне унчукпай калдың? Эмнени? Биздин айыл жактыбы, ошону айтчы. Ооба, жакты. Чынын айтсам, өзүм да кетким келбей атат. Кандай? Эмне? Шаарга кетким келбей атат. Түшүнбөдүм сени. Шаарга кетким келбей атат. Эй, кандай түшүнбөйсүң сен? Эмне, сага кытайча сүйлөп атабы? Молодец, келин. Кайттыкпы? Кайттык. Кайтса кайттык. Бали, акам менен жеңеме конкретный сюрприз болот да. Кел, кана, кел. Бисмиллахиррахманиррахим. Кана. Ай, жеп атам. Биздин балдарбы? Бала го, түз эле узатып үйдүбү, болотторго. Эми бир эшиктен чыгып кеткенден кийин кайтып келбей эле коюшпайбы аркасына. Буларга эмне болгон? Ким билет, тынччылык бекен? Ой, эмне болду, бала, тынччылыкпы? Баардыгы жакшы, жеңе, баардыгы жакшы, өздөрү айтат азыр. Эмнени айтат? Ата, апа. А? Ой. Келиниңер. Балдарым. Биз айылда эле калып, силер менен жашайлы деп чечтик. Кетейин, менин балам ушундай. Ызылдабай туруп тургулачы, айланайын, телефон менен сүйлөштүрөсүңөрбү кишини? Алло. Оу, оу, оу. Алло, бул Гүлжамал эже. Мен Гүлжамал, ооба. Кулдугубуз бар, эже. Эмне? Кулдугубуз. Мен тиги көлдөн чалып жаттым эле. Сиздин кызыңыз менен. Ысык Көл, кызым, Жогоруна карасаң. Ооба, көрдүм. Эй, тигинде Ак Буура дарыясы. Ака, сүрөткө түшпөйсүздөрбү? Ака дебей, байке дебейсизби? Иә, Бишкектен келдиңерби? Бишкектен келгендерге биринчиси бекер болот. Кана, бияка тургулачы, брат. Аялыңыз болобу? Ооба, жакыныраак туруң, кучактап түшүбүз. Тамаша, келгиле. Ассалому алейкум, дос, кош келипсиң шаарыма. Ордолуу Ош, меймандос шаар, эшиги ачык баарыңа. Сулайман тоо, Оштун куту, Ак Буурасы бермети. Жер жемиши төгүлгөн жер, берекелүү дайыма. Ош, Ош, достуктун шаары, Ош, Ош, шаттыктын шаары, Ош, Ош, сүйүүнүн шаары, Ош, Ош, жаштыктын шаары. Эй, Ош, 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 Ош. Ош, Ош. Ош, Ош. Ош, Ош. Ош, Ош. Салам алейкум, ака. Алейкум ассалам. Э, каяка? Бишкекке, ака. Велосипед мененби? Катын алып келем, ака. Катын? Болуптур, ака. Оштук кыздар мажрун тал, көргөн адам суктанат. Майли, майли, ака. Десе, тилинен бал куюлат. Жигиттери намуска бек, эмгекчил эл болушат. Конок келсе, аянбастан кучак жайып тосушат. Ош, Ош, достуктун шаары, Ош, Ош, шаттыктын шаары, Ош, Ош, сүйүүнүн шаары, Ош, Ош, жаштыктын шаары. Ош, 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 Ош. Ош, Ош. Шаарыма даңк, Ош шаарыма баа, Ош шаарыма даңк. Ата бабалар мурас калтырган шаар. Шаарымдын 3000 жылдык тарыхы бар, элинин ырысы бар. Манас ата, Барсбек каган, Алымбек датка. Урпактары биз болобуз, кылымдарды карыткан, карыткан. Ош, Ош, достуктун шаары. Ош, Ош, шаттыктын шаары. Ош, Ош, сүйүүнүн шаары. Ош, Ош, жаштыктын.